Бишкектин Дордой базарында өрт чыкты. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына ылайык, өрт базардын тез татын борборлорунун биринен чыгып, анын жыйынтыгында базардагы биринчи өтмөктүн 30% толугу менен өрттөнүп кеткен. Өрттү өчүрүүгө куткаруучулардын 7 бригадасы ишке тартылган. Ошондой эле тез жардам кызматы жерине барган. Тез татын очогунан чыккан уулуу иистен эсин жоготкон 2 жаранга жеринде биринчи жардам көрсөтүлүп, учурда алардын акыбалы канааттандырарлык деп билдирет. Ыкча медициналык жардам борборунун жетекчисинин орун басары Игорь Борисов. На данный момент на пожаре зафиксировано у нас двое пострадавших. Өрт чыккан соң биздин кызмат дароо жерине жетип келди. Учурда 2 жабырлануучу бар. Бири тамак аш продуктыларынын күйүгүнө уулануу диагнозу менен ооруканага жеткирилди. Экинчи жабырлануучу шоктон эсин жоготуп, учурда 2 жарандын акыбалы жакшы. Правила боюнча негизи туура эмес. Өрт неден чыкты? Ошондон чыкты. Ого чейин алдын ала чара көрүш керек болчу. Көрүлбөгөнүн айынан чыкты. Да, не положено деген, бирок бул жак мэрияга карайт деп, но мэрия эч нерсе дебегендиктен, бул администрация эч нерсе дей албайт экен, ошого бул жакта шаурма, там крылышки бар ушул жакта турганда.